Balası kanday olsa da iyi nesli. Bardık mersesin, geçiret balanın. Balanı, balanı künöylü eyle türöylü özünü tarbiyala. Hadi geldi. Özünü tarbiyala. Anan giyin balanı künöylü. Быйыл 83-кө чыгам. 7-8 Ысык Көлдөгү 7-8 районунда төрөлгөн Барскон деген селодо. Бирок ал жерден 10-чу класс бүткөндө эле мен Прижевскийге алып келишкен да, байкем, чоң байкем ушакта обкомдун биринчи секретары иштеп жүргөн. Атам ошол колхозду уюштурган кишилердин бири болгон, андай сөзмөр кыйын киши болчу атам. Анан ошо агам армиядан келгенден кийин эле сразу жарым жылдан эле обкомдун биринчи секретары болуп койгон. Мени алып кетти шаарга. Шаардан окутпаса болбойт биякта. Элке кылып салсаңар төсү деп. Шаардан бүтүп 57-нчи жылы онду бүтүп кирип мектебинен бир жерге келгем 57-нчи жылы. Келип университетке өткөм эки эмеге следователь. Аны жакпай калып таштап салып мен бортпроводница болом деп конкурстан өтүп ошенткен энем жербей койгон. Агам окулчу. Bir yerde yazışı varken koluna geldiğimde ben. Ama şu, şundan yine anan cürüp ben bıt kaminatka girip gitkem işletçi. Tehlerge ere işim okuya koyup. Anan bıt kaminattan giyin teknikumu bittim beçerine. Şundan giyin el anan sırası master olup, naçalik cep olup, köp yıllar iştep yürüdüm, prize olsun. Üçüncü kızım da törögöndü, ek erkeğe muda törüldü, anan kızım törögöndü, şu üç komünat üye alın, Hruşovka. Anan iki balam başta işte uda üylümüştü de, bir yıldan giyin, bir yıldan. Anan iki elini batışmaya koydu. Biri çiste kazaş kele, biri profesörden kız oldu çoğun. Oşu iki elini batışmaya koyduğundan giyin, ben eme aldım da, oşun sat öyle, trok komünat ne. Mine bol plan takoy, işte kiçine кичи балам менен, Нуру менен жашайм деп. Кичи баламдын аты Нуру болчу, кыйын бала болчу, сатличим окучу. Анан кийин чоң балама бир комнат үй сатып бердим Хрущевкадан. Экинчи балама үй издеп жүргөн, мисалы айтты да, мама да жер үй алалы, потом жанына дагы салып, теже с нами бөлүшөйт деп. Ошону издеп жүргөндө баламды машина коюп кетип, каза болуп калды. 95-м году бул. Эми доллар өсүп кетип, анан квартира да эсманын башына чыгып кетип. Тиги баягы калган акчама квартира сатып ала албай калдым да. Кызымдыкына барып жашап калгам. Анан кызым катаны бирем күйөөгө чыгып, аябай кыйын күйөө балам бар эле, деловой бизнесмен. 4 жыл мурун каза болуп калды от инфаркта. Кызымдыкында кайненеси менен батыша албай койдум. Анан тоже райкомдо иштеп жүргөн, библиотекада иштеп жүргөн аялдык эне өзүнчө. Кудагыз болсо кандидат медицинский наук болчу. Анан бияка келдим ушул жерге 2007 жылы 14 эмеде апрелде келдим да. Анан 3 айдан кийин эле мен карылар советинин мүчөсү кылып алды. 9 айдан кийин жана комнатамды алдым, берди. Анан кийин председатель болуп иштей баштадым. Мен картайм, картайм деп деле ойлоп отурмун, честный слово. Потому что я же говорю, я очень была успешная, кыйын аял болчумун. И ошону мен тиги балдарыма деле үйрөтпөптүрмүн ушу. Мен картайганда силер менин баласы. Как будто мне казалось, что мен эле ушу өмүр бою ушу балдарымды багып жүрөмүн дегендей. И даже мындай отурганда, аялдар отурганда мактанчу элем, ай. Мен тиги эки балам экөө тең сулуу, аябай жакшынакай каалаган катындарын алып алып жашап кетишет. Кызым эле жакшы күйөөгө чыкса деп айтчу элем. И оказывается, вот скверный слой тоже, оказывается, кесир сүйлөп койсом керек, эки балам экөө тең ушундай. Бирөө тигинтип өлүп калды, бирөөнүн тигин аялы тигинтип калды. Ну, дочка, конечно, удачно вышла замуж, ошо тоже тиги энеси менен эмеси менен батышпай. Кийин кудам да келди. Кудагы жүрүңүз эми эме тең деп коюңуз дедим эми. Сизди да кыйнабайм, кызымды да кыйнабай көрүп, күнкүмүн кетип аткан турбайбы деп. Бир анда ошо күйөө баламдын бир сөзүнө энеңди алып кетсин энең эртең менен деп атпайбы. Энеңди алып алып деген жок, энең кетсин эртең.
Эмне картана тут ставит себя? Эми өзүнүн үйүндө жүргөндөй деп атат да. Вот это мне очень аябай удар был. Как будто эле мен көчөдө жүрүп эле бир какой-то это самый метип калам да. Это сөз деген, знаете, как сөз ошондой сөздөн көрө бир чаап меткен көп адам кетип калса метип калсың. А сөз деген калып калат мына жерде. Ошол үчүн сөз сүйлөгөндө байкап сүйлөш керек. Баламды ушул жерде бир комнат үйдө кызы менен, кызынын эки баласы менен жашап атат. Кызым ушул жерде тети сарычелек эмеде. Жаңы микрорайон ачылган сарычелек ушул жерде. У неё 4 комнатный квартирасы бар. Көз тирбезинде алып берген. 6 неберем, 8 чөбөрөм бар. Я богатый бабушка. Алар мени каккан жок, сепкен жок, кет апа деген жок. Бирдеке болсо неберлерим айтат. Ой, надо с Сапашкой поговорить, посоветоваться деп. Жакын эле бир неберем төрөндү, Алана деп атын коюшуп, турецкий. Күйөө балам Турцияда иштеп келген. Күнүгө звонить этип, метип, жана телефонго бар экен, ошондон көрүп карап коем. Менин тиги эмелим, жашке салгам медалим. Муну жана неберем туулган күнүмө жазып келип берген. Милый, любимый Апашка деп турбайбы? Ушул тиги вечерден туруп да тиги медаль менен тиги. Ушул. Кыргыздардын бир жерде көбөйгөндө мен 7-нчи жылы келгенде бир жерде 7-нчи жылы келгенде ошондо 5 эле кыргыз айыл бар болчу. Анан бир 10 чакты 15 би ошондо кыргыз бар болчу, калгандар башка нациялар да. Азыр кыргыздар, аялдар, эркектер бириккенде 70'ден ашып кеттик. Алып келип 1-2-3 кемпир таштап кеткен эшиктин алдында эле. Алар өлүп жок болду. Тетиги эле эшиктин алдында эле отургузуп басып документи бар бир кемпирдин, кыргыз кемпир. Откуда экен эмеси жок деги таштап кеткен. Бир 5-6 жыл болуп калды. Эшиктин алдында эле дараза ачылбай, даразанын ар жагында. Анан дагы бир чалды кийин выяснилось, нарындык чал экен. 7 баласы бар экен. Аны да ошо алып келип таштап кеткен. Ошентип анан бул жерде 2 ай дайын өлүп калды бакыш. Арыктап момундай болуп келди. Балдарды биз допустим носкинин өйдө жууп берип, тамагын убагында берип, башынан сылап эметип, түн ичинде ишип калды деп эки жолу туруп карайсың, эметесиң, ошентип колубузга момунтуп кармап отуруп, анан бир кыздын колуна тапшырып коебуз. Анан ал кыз анан баштайт экен. Сенин энең мындай экен, анан тигиндей экен, анан төдөй сөдөй деп анан баштайт. Анан кийин андай болбой аял деген. Аял деген үйдүн фундаменти аял болот. Аял кандай болсо, ошол семья ошончо жакшы болот. Аял мээримдүү болсо, аял түшүнүктүү болсо, аял анын жасаганды билсе, мен ушул баардык энелерге кандай десем, жакшылык тилейм, бейпил жашынакай өмүр тилейм. Ошол энелер, баардык энелердин эч убакта көзүнүн жашы төгүлбөсүн. Балдарынын жаман сөзүн укпасын, балдарынын жамандыгын көрбөсүн. Анан эми балдарга, ар бир балага эми Кудай өзү ынсап берсин, ыймандуу болушсун, энесин сыйлашсын, атасын сыйлашсын. Ата энесин кандай сыйласа, ошол бала картайганда ошону көрөт кайра. Жакшы сыйласа, жакшылык сыйды көрөт. Каап силкеп ата энесин коргулса, өзү андан жаман энеси кор болуп калат. Бул деген ошо келип кете турган эме. Ошол үчүн ар бир жаш ошо келечегин өзүнүн карылыгын ойлоп жүрүш керек да. Бүгүнкү күндө биздин мекемеде 215 киши жашайт жалпы жонунан. 60'тан ашууну булар эне, эне. Анан мындай бир сөз бар эмеспи? Баягы бир притча бар. Сүйлөшкөн кызы энеңдин жүрөгүн сууруп кел. Ошондо анан кийин мен сүйлөшөм деп ошонсо энесинин жүрөгүн сууруп бараткан жеринен мүдүрлүп жыгылып кетет.
анан жыгылып кеткен жерден баягы жүрөк жерге түшүп кетип, анан балам эч жериң ооруган жокпу деп сүйлөйт деген. Мына ошол көп эле ошо биздин эмеге, биздин жетилдерге, биздин апаларга тиешелүү притча болуп эсептелет да. Себеби деген булар канчалык баягы көңүлү ооруп, ич ооруп, таарынып атса дагы, а бирок эне да ичинен баягы баары бир ошол сезим, баягы энелик сезим калбайт. Таарынат, мисалы үчүн балдардын көзү жокто бир топ нерсени айтып берет бизге, ушундай арыз арманын айтып берет, минтип койду, пенсиямды алып алды, карабай кетти, таштап кетти, аялын тилин угуп анан монтип бияка мени тапшырып салды деп айтканы менен, бирок баласынын же кызынын көзүн көргөндө таптакыр башкача, баягы эт жүрөгү кезилип дегендей башкача маанайда болуп калышат да. Эмеде кара балтадан болом өзүм. Бир кызым бар. Анталияда жашайт. Кызым 32'de. Күйөө балам жашын билбейм канчада экен. Аты Али, кызым аты Назира, неберем аты Хызыр, небере кызым аты Лили. Неберем 5'te мальчик. Девочка 1 жашайка. Сагындым. Көрүп эле атам телефондон күндө. Өзүм бияка келгениме быйыл 2-нче жыл. 3 жылдан бери диализ алам. 1 жыл Анталияда алдым. Позу прошлом году бияка келдим. Ошо бир эле кызым бар. Анам мына Турецкий университетте окуду. Потом туда практикага барып, тиги түрк бала менен таанышып, түрк бала 14-нче жылы колун сурап келди. Говорю, я не дам, она одна. Я одна у неё. Десем, тогда я вас обоих забираю, деп экөөбүз тең алып кетти. Я там жила. Анан кийин эки почки ооруп, бутум шишип, больницага положили. Аякта диализ частныйга апарчу күйөө балам. Доллар менен төлөчү да кымбат. Тиякта түрк врачым айтты да, Дамира, не уезжай. Там аппарат не такой, сразу өлесің, говорит. Я говорю, ладно, мен өзім жеріме кетіп атам. Ана позапрошлом году я бияка келдім. Келіп Карабалтадағы ініме келдім. Ана я говорю, бияка келіп қой, маған жақын диализге. Бияка 6-7 жыл болду. Тээ эскиде болчубуз. Анткени көзүм ооруп, анан көзүмө алып келип коюшуп, көзүмдү дарылап, бияма кристалл салып, баары эле жумушта, балдар окууда. 6 бир тууганым бар. Бир жерде экөө шактыда кара колдо. Анан баары эле эмеде болсо. Жалгыз бул кишинин көзү көрбөсө, токту барып кармап алабы, бир жерде эле туруп туруңуз. Мен өзүм келгенде өзүбүз келип карап турабыз. Карап турат, келип турат. Бир эле кыз төрөдүм. Анын маан кичинекей болуп калып, анын мен эптеп атып багып, аны тиги нянкалар, доктурлар алып кетип, эмизгисе кенедей эле эмтегим экен, бирөөнөн эле сүт чыгып, бирөөнөн сүт чыкпай калып. Шөнтүп атып ал кызым чоңойду жакшы эле. Эме чоңоюп окутуп аны. Бир жерден анан кайра чоң болуп окуп келебиз деп кетип атпайбы. Москвага окууга кечишкен.
Oşo boydan ayak kayırıp, yaka cibermeyi koyup, katale gelip. Güyesek, uşçelik, güyesek, uşçelik. Öz düşçelik anan okuğa, oşo yakta bir okuğa deyip bir getip kal oşo gezdekte. Anan oşo boydan oku, oşo yakta jaylanışıp, oturup kal. Cibermeyi koyup dur bir yaka. Gün sağda bu. Gün sağda bu. Altın da unuttum. Gede istep kalam, şükürüp kalam, ay kokuy gelip el istep. Ama gelip kaldı deyip, oyğuna kalsam kayırırı. Ortunda jönmü jatam da, oylu atkandık bu. Kızım iki olalım oldu. Görülük mü, geçiştirmeyi deken, tolku kat yazıp, poşta ömüren tura. Ana kat gelip, aman jürsün emmi, jürse boldu anan emne. Emne o desek, koyu vermeyti kendiydi. Bilmiyim, koyu vermeyken kanday yerge varıp kalganı. Oşu şunu benim, ben de düşünmeyim. Aları beni almak bile, oğlumday olmazsa, karagın kişilerde kırgıttı beybe. Emi jardan al, gelip mağa jardan emne. Özüm bile sağınıp kalgan canım bile. Sağınçım tarap içine jakşı olup kalganım bile olmasa, menim nağlatalar hem baktar. Öz janların özleri jakşılap bağıp, oşan jüre versin dem nağlamanan. Ay alar gelbey kaldı, tümülüp gelbeydi. Gece beni kalp açmak bile. Gelbek. Sağındım. Ene betine löv atam deyip koydu. Uşunda yaz koydu, löv atam. Görün savaşınız. Bu gün gelip çatat ko. Bu çatkan turbay var. Тиги осы мен. Үштерге жатасыз ба? Оо, мен үштерге жатам. Эң болып бирге кесине барып, оттар элен айдар. Кача. Аман эсен болгула. Радиомду жакшы нэмесин угам деп мына алаксып отуруп. Муну угам. Кайсы радионо угасыз? Neyse o, ömnet ne derken? 26 градуска чейин, ошол өткөн жылдыкта 23-28 ысык коюлушунда 18-23 градуска чейин жылат. Нарында 18-23, бийиктөө аймактарда 18 градуска чейин жылат. Бишкекте жаан чачын жылы 27 градуска чейин жылат. Албетте угармандар, Мыса жылы радиосундагы саат 11:00 алган жаңылыктар болгон биз менен бирге болуңуздар. Кээде бияка келгенде да балдарын деле күнөлөй бергенден алысмын да. Албетте караш керек, бала болгондон кийин эне деген ата ыйык караш керек. Бирок кээ бирлөрүнүн тарыхын, кээ бирөөсүн баягы эмесин, историясын карап көрсөң, чын эле кээде ушундай барып акча таап, бутка туруп келейин деп алып келгенге мажбур болгондор да бар. Жок эмес. А бирок мүмкүнчүлүгү бар, жакшынакай жашоо турмушу бар. А бирок мисалы үчүн аялы менен келишпей атат, балдары менен келишпей атат, кыял жорого туура болбой атат деп тапшырып кеткендер дагы жок эмес. Анан эми эң өкүнүчтүү биздин тургундар бияктан пенсия алышат, колуна пенсия алышат. Пенсияларды бир чектелүү күндөр берип да, белгилүү күндөр беришет. Анан ошо пенсия алганда как раз таки ошо келгендердин саны да көбөйөт, балдарынын баягы эмелери көбөйүп калат да, визиттери алып келип ошо пенсияларын алып кетишет. Ушунусу өкүнүчтүү. Анан кээде сурайсың да, ошо өзлөрүңө таарынып атасыңар, эметти, анан эмне үчүн пенсияңарды бересиңер десе, эми а пенсия бербесе келбей коет да дейт. Демек ошо пенсиясы менен кармап, ошо пенсияга келгенде дагы ошо көрөйүн деп ушул рычаг болот. Туура эмес да.
Алена и Люба, вы что про меня забыли совсем? Что я стала ненужна, когда помогала 7 лет 8? То вы не думали. А сейчас, когда мне самой тяжело, то вы вообще забыли за меня.